Менин президентке бараткан максатым ошо ааламдан адамзатты, кыргызды башкаруу үчүн, куткаруу үчүн илим түшкөн, ошону жеткирүү үчүн баратам. Бул аалам жеңди. Мен дагы эле бийлигимди жүргүзө берем, дүйнөнү чөгөлөтүп. Илгери Манас атам кара күч менен, канжар найза менен башкарган болсо, мен касиетим менен башкарам. Ушул илим менен балдарды тарбияласак, балдардын керемети, касиети иштеп, дүйнөнү башкарып калат, дүйнөгө кеңешчи болуп калат. Мисалга, мына ошол ааламдык илими бар, касиети бар адамдар, жаачылар жамгыр жаадырган.